Birinciden Canagıl köp kabatlı üyüge jılılık bergenden kiyin tömündöp kaldı degen bul özü bir sultoo dep aytsam bolot da. Al üyüge bizdin otkadan tüzdön tüz ошол үйгө өзүнчө жылуулук берүү түтүктөрлөр тартылган. Ал беркил көп кабаттуу үйлөргө эч кандай тиешеси жок. Бул кээде ысып, кээде ысыбай калганды, мисалы ошол Югосто кичи шаарчасындагы көп кабаттуу үйлөрдүн жер төлөөлөрүндөгү трубалар эскирген. Бая стаяк деп коебуз, үйдө кетип алар толгон. Биринчиден, экинчиден ошолорду тазалаш керек. Ошол жер төлөөдөгү трубаларды алмаштырып бардыгын. Bir sisteme kasalsa bardığı öz dengelinde jılıtat. Bizden oşol yüver 3 degenden alat azıkı bir saat o köçü. Biz oşunda otkananın jarımın gana paydalanıp atabız azır. Toluk paydalanma jarımın gana beri atabız. Al bir saat o okşoğun üylerden da 12 donduk kamsı kılığa güçü jetet al jetet. Birok hazır jaşı uçular aydıt bayı al jirde. Bizde jılılık jakşile olçu. Ananki kandaydır bir remont işlerin jürgüzü başka üylerge tutaştırıp azayıp kaldı dedi bayı. Yok bizim baldar... Ошол кайсы квартира мисалы? Ошол квартиралардын ээлери кайсы күндөрү жылыбай калды? Саат канчада? Ошону көрсөтүп, тастыктап туруп бизге арыз менен кайрылса, биз ошол жерге абоненттик бөлүмдөн технадзор деп коюшулар жиберип туруп, ошол күндөн эсептөөнү токтотобуз биз арыз менен. Анан ооз эки менен кайрылышат, факты жок. Мыйзам жолдору бит бизге документ алдуу болбосо. Демек алар сиздерге кайрылбай эле жөн эле сүйлөп атышыптыр да анда. Бизге кайрылса, конечно, биз токтотуп беребиз эсептөөнү. Мисалы, ачык айтып коеюн, 4 бөлмөлүү үй болсо, или 3 бөлмөлүү үй болсо, ал жерде бир кухня ачып деп, жатуучу бөлмөсү ысыбай турган болсо, бизге арыз менен кайрылса, барабыз, текшеребиз, ошол бөлмөнүн квадрат метрин чыгарып коебуз биз. Ага мыйзам жол берет. Анан ооз экиле келсе биз чыгарып калсак эртең бизди счетный палата деген бар, фин полиция деген бар, баары текшерет да эмне эсептөөнү деп анан бизди жоопкерчиликке чейин тартат да бизди.